Алмайт Насыркан, сиз айткан маселе боюнча Минагиши менен Имангадыр Зарлыкович Ирсалиев менен өкмөткө 3-4 жолу агиши чогултту. Өкмөттүн аппарат жетекчисинин орун басарынын кабинетинен 3 жолу кабыл алган. Ал жерде чогулуш өткөрүп, бул долбоорду эртерээк ишке ашыруу боюнча тапшырмалар берилген. Андан тышкары 2 жума, 3 жума мурун Госкомитет связиста чогулуш өткөрдү. Ал Имангадыр өзү өткөрдү. Ал жерге мамлекеттик мүлк фондунун жетекчилери, Госкомитет связистин жетекчилери, ГАЗ'тын жетекчилери, биз телекомдун жетекчилери, КТМ байлын жетекчилери катышкан. Ошол жерде 2-3 саат совещание болду. 2-3 саат агиши ошол өткөрдү совещание. Эмне деген тапшырмаларды койду мисалы үчүн? Бул долбоорду ишке ашырыш керек. Биз эми ал жерде өзүбүздүн компаниянын кызыкчылыктарын түшүндүрүү боюнча мына бул жерде отурган биздин техникалык директор, юридикалык директорлордун баары катышкан. Ал жерде вплоть до того, что мындай коркутуулар да болду да. Биздин жетекчилерди ошол тоскоолдук түзүп аткан жетекчилерди дагы жумуштан четтетем деген дагы коркунучтар болду. Анан айтсаңыз, сизге, жеке сизге кандайдыр бир басым жасап, эртерээк акчаны которуп, эртерээк КТМ Байылдын счетуна Мегакомдон акчаны котор деген басымдар болдубу? Андай нерселер болду. Бири ирет эмес, аябай эле көп жолу телефон аркылуу да чалуулар болду. Бул долбоорду ишке ашырбасаң, эми ар кандай коркутуулар, көп эле коркутуулар болду. Андан тышкары официалдуу дагы жазган каттары да бар да, эми сообщениялар коркутуу боюнча. Жок, эмне деп ошону ачык эле айтпайсызбыз? Эми үй бүлөм асылды, бул долбоор ал үчүн, өкмөт үчүн өтө маанилүү экенин боюнча мен эми агишини сыйлайм, өткөн тажрыйбасын сыйлайм, бирок тилекке каршы мен жетекчи болуп баргандан кийин эң биринчи ошол Альфа Телекомдун кызыкчылыгын көздөшүм керек да. Анан ошого каршы чыкканыма байланыштуу ал үй бүлөмө чейин асылды, эми бирок ушундай коркутуулар болду. Кандай камайбыз дедиби, же эмне деди? Же жумуштан алабыз дейби, же эмне дейт ал? Эми мен сени текшертем, каматам, укук коргоо органдарын подключать этем, түйүңөргө жетем, үй бүлөңдү кара, балдарыңды кара дегенге чейин барды да. Эми бул мен ачык чыкканга туура келип атат, кечирип коесуздар, бирок бул мен ойлойм үй бүлө бул өтө баарыбызга эле маанилүү нерсе болуш керек. А сизге WhatsApp аркылуу жаздыбы? Эми бар, анан кийин сиздерге да көрсөтөйүн ал жазылган. Анда бизге ошол SMS аркылуу, мындай телефон аркылуу коркуткан бизге распечатка алып берип койсоңуз.